Вот у меня здесь фотографии моего детства. Тамара Өмүрбекова согуштан кийин түшкөн сүрөттөрүн эстеликке сактап алган. Улуу ата мекендик согуш башталганда ал болгону 4,5 жашта болгон. Бирок немис баскынчылары Ленинград шаарын курчоого алганы 872 күнгө созулган азаптуу күндөр, суу, качкачылык жана башка адамчыдагы оор күндөрдүн баары эсинде калган. Я очень почему-то хорошо помню. Согуш башталган күндөр жакшы эле эсимде калды. Жаныбызда аскер бөлүк бар болчу. Жоокерлер кетип эле жатты, мага баары кырылып жаткандай сезилди. Ошол коркуу сезим азыркыга чейин бар. Ачкачылык абдан катуу болду. Апамдын эжеси заводдо иштеп 3 күн сайын түнөп кетчү. Ал бизге кудайдай эле сезилчү. Анткени ал паёгун бизге алып келип берчү да. Бизди аз жерден кошуналар жеп кое жаздады. Билесиңер да, анда адамдын этин жегендер болгон. Апам чоң неме окуяны айтып, биз туугандардыкына көчүп кеттик. Апам моряктардын кийимин жууп иштеди. Алар бир рет күрүч берип, апам котлет жасады. Азыркыга чейин эсимден кетпейт. Биз жан талашып жеп, идишти жаладык. Ошондо апам ыйлаган. Тамара Өмүрбекованын атасы заводдон шаардык коргогону кетип дайынсыз бойдон калган. Согуш аяктаган соң Ленинград блокадасынын катышуучусу дене тарбия техникумун аяктап, өзү курдуу 20 кыз менен Кыргызстанга иштегени келет. Орус кызы мектептен өмүрлүк жары менен таанышып, бири-бирин жактырган 2 жаш баш кошкон. В 1955 году я закончила физкультурный техникум, и меня направили туда, в Жалабадскую область, село Базар-Курган. Мен 1955-жылы окуу жайды аяктап кесипке ээ болгондо бул жакка Базар-Курганга жөнөттү. Ал жерде номер 3 мектепте иштей баштадым. Болочок күйөөм дагы медициналык институтта аяктап, мен барган мектепте дарыгер болуп иштеп жатыптыр. Ошентип таанышып, тагдыр бизди кошту. Чогуу 63 жыл бактылуу өмүр сүрдүк. Жолдошумдун фамилиясын алгам. Ал каза болгонуна быйыл 5 жылга барып калды. Абдан мыкты адам болчу. Эки түгөй көп жыл талбай эмгектенип, өлкөнүн билим берүү жана медицина тармагынын өнүгүшүнө салым кошкон. Алар 2 балалуу, 4 неберелүү жана 6 чеберелүү болуп, балдарын жашоону, адамдык сапатты баалоого үйрөтүп тарбиялаган. Она, конечно, пережила ужас, который, врагам не пожелать. Мен чоң энем согушта башынан өткөргөн кыйынчылыкты душманыма да каалабайм. Сыноону жеңген адам катары бизге жашоого терең карап, жашоону сүйүүгө үйрөттү. Ар дайым адам болууну, бардык кесиптеги адамдарды урматтап, боорукер болууга тарбиялады жана башка жакшы сапаттарды алдык. Мен ошол алган тарбиямды үй бүлөмө арнайм, балдарымды үйрөтөм. Баары ата эне берген сүйүүдөн башталат. Ленинград 1941 жылдын сентябрь айынан тартып фронт шаарга айланган. Блокада 1944 жылдын 27 январында советтик жоокерлер тарабынан талкаланган. Курчоодо калган Ленинградтан 16 миңден ашуун адам Кыргызстанга көчүрүлгөн. Алардын арасында 3,5 миң бала болгон. Согуштун алдыңкы сабындагы жоокерлерге күнүнө 500 грамм нан, жумушчуларга 250 грамм нандан башка тамак болгон эмес. Жалпысынан бул апаатта 1,5 миллиондой адамдын өмүрү кыйылганы айтылып келет. Уланбек Тиханбаев, Нуркамил Асанов, Ала ТО 24.